Картошка каана 20 сом экен ушулар, орточо картошкалар. Ассалому алейкум, туугандар! Бүгүн 12 март 2023 жыл. Биз Бишкектеги Сары Өзөн базарына келдик. Бул жердеги мөмө жемиштин бааларын тааныштырабыз. Калымдар, туугандар, биз килограммда наркы эмес, оптом бааларды тартабыз. Дыйкандардан алынган, сатылган реалдуу бааларды. Банандар 3700 экен, коробка 3700. Экинден кошуп ала бериңизчи. 60 сом дейт ушул жинатан. Көп алганга түшүп берет экен. Көк алмаларды 50 сом дейт, 50 сом. Капустан килограмм 12 сом, 12. Көк алманын чоңу 55 сом дейт. Иштеттим го, канча иштеп бердим. 55. Бир сүрө көрсөттүм. Помидорду 220 сомдон берип атат килограммы, 220. Бадыраңдар 140 сом килограммы, 140 сом. Картошкалар 30 сомдон берет капка, 30 сом. Пияздар оптомго 39 сом, 40 сом берилип атыптыр, чоң кичинесине карап. Кааласаңыз, неме кылып коюш мүмкүн. Ананас 2500. Жүзүм көтөрбөй тартып. Жүзүм 1600 дедиңиз. Мына чоң 1600, майдасы 1300. Дарбыз чыгып калыптыр, 140 сомдон килограмм, 140. Жүзүм канча силерде? Жүзүм 250 сом. Жүзүм 47 сомдон кетет. 45 сомдон берилип атыптыр.